Ассалам алейкум, Жанат Бобукеевдин катталуучулары! Кезекте сатыла турган машина Шкода Рапид, 2020, 1.6 автомат. Состояние сы өтө жакшы, туугандар. Только наличка сатылат, без выкуп, без вариант. Анан машина переоформление сы менен, сразу переоформление кылыш керек алгандан кийин. Состояние сы аябай жакшы, 2020, ДТП болгон эмес. Эми мындай кичине кичине царапина лар бар, туугандар, эми ал таксиде боло турган нерсе. Состояние сы көрдүңүздөр. Тиги чехол дор болсо, салондон алынганда эле чехол тагылган дейт, ошол боюнча таза экен да асты. Тажиктерин да көргөзүп кетели. Машинанын номерин да көрсөңүздөр, баягы машина алып аткандачы, не только тазик, ушулар да переваренный эмелер болуп калат да, шлакоблок чакталган. Бул болсо таза, туугандар. Мына көрүңүздөр, тазиги да таза, баары таза. Бампер баары оригинал, эчтеке алмаштырылган эмес, таза боюнча, туугандар. Комплектация слабый эле, эми комфорт деп коебу, эмнеге коет, билбейт экенмин, өзүм этпейт экенмин. Төрт стеклоподъемник, круиз контроль бар айткандай. Руль болсо пустой, эчтекеси жок. Монитор бар, коробка автомат, подогрев сиденья, кондиционер. Анан могу жерге адреналин кичинекейин салгыч бар, а мына жерге чоң адреналин салсаң болот, экөөнү салсаңар болот да. Көрдүңөрбү, разница сы. Сиденья лар боюнча таза, салон эми таптаза боюнча, туугандар. Азыр силерге капотто көргөзүп кетейин. Капоттун ичин көргөзгөн, двигатель дер да. Двигатель боюнча фаралар таза, мынага даже алмаз эме чечилген эмес, көрдүңүздөрбү, этикетка турат заводской чу, чечилген эмес. Фаралар бүт өзү заводской боюнча, эчтеке алмаштырган эмес, баары таптаза. Лонжерондорду караңыздар, лонжерондор көрүнүп атабы? Жакшы көрүнүп бербейт экен, бирок таптаза боюнча. Капоттор чечилген эмес, эчтеке эмес, таптаза. Мотор жууп элек, өзүңүздөр жууп, өзүңүздөр жууп аласыздар. Анан переоформление боюнча кимге десеңиздер, бизде переоформление бар. Парктики болгон 2 эле процент, туугандар. Өзүбүздө переоформление кылып, оформить этип, лицензия, страховка, баарын алып беребиз. Цена боюнча, цена сы 980, түшүп беребиз бир аз, өтө көп эмес. Машинанын состояние сы аябай жакшы, туугандар. Дагы эмнени айтып кетчү нерсе, сразу переоформление аны айттым. Дөңгөлөктөрү жакшы, мына эми жетет, бир жылга айдасаңыздар болот. Дагы балда айтып кете турган нерсе деле жок экен, баарын айттык. ВИН ди калтырып коеюн, ВИН ди унутуп калыптырмын. ВИН бул жерде жок экен. Мына ВИН ди паузага коюп көрүп алыңыздар, туугандар, ВИН текшерем десеңиздер. Алуучулар болсо, каалаган каалоочулар болсо, чалыңыздар, телефон номерин калтырып кетебиз астына.